Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев иш сапары менен Бельгияга учуп кетти. Маалыматка ылайык, анын алкагында Кыргызстан менен Европа биримдигинин кызматташтыгы боюнча кеңешменин 19-чу отуруму өтөт. Анда Кыргызстан менен Европа биримдигинин ортосундагы эки тараптуу кызматташуу маселелери талкууланат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле министр Кулубаевдин Еврокомиссиянын, Еврокеңештин жетекчилиги жана Бельгиянын тышкы иштер министри Хаджа Лабиб менен эки тараптуу жолугушууларды пландаштырылган. Мындан тышкары иш сапардын жүрүшүндө Кыргыз Республикасы менен Европа биримдигинин ортосундагы кызматташтыктын экономикалык маселелери, Кыргызстанда евробиримдиктен долбоордук жана программалык иш-чаралардын ишке ашыруу, ошондой эле Кыргызстан менен Бельгиянын ортосундагы кызматташтыкты өнүктүрүү маселелери каралат.